Салам, достор! Эгерде «который» деген сөз «час» деген менен келсе, анда «канча» дегенди берет. Мисалы үчүн, «который час» — саат канча. Ал эми татаал сүйлөмдөрдүн ичинде келе турган болсо, мужской роддо «который», женский роддо «которая», средний роддо «которое», ал эми көптүгүндө «которые» деп айтабыз. Мисалы үчүн, мужской родко: «Это мальчик, который знает русский язык». Бул орус тилин билген бала. «Который» деген сөз кыргыз тилинде, эсиңизде болсун, «ган» деген сөздү туюндурат. Ал эми женский роддо болсо, мисалы үчүн, «Это девушка, которая знает русский язык». Бул орус тилин билген кыз. «Это стекло, которое сломалось вчера». Бул кечээ сынган терезе. «Эти девушки, которые знают русский язык». Бул орус тилин билген кыздар. «Это студент, который учится со мной». Бул мени менен окуган студент. «Это студентка, которая учится со мной». Бул мени менен окуган студент кыз. «Это яблоко, которое созрело». Бул бышкан алма. Бышкан, «которое» деген сөз «ган» деген сөздү берет. Ал эми «Это студенты, которые учатся со мной». Бул мени менен чогуу окуган студенттер. «Это врач, который со мной работает». Бул мени менен иштеген врач. Это бабушка, которая живет вместе с нами. Бул биз менен жашаган аял. «Это пальто, которое я купил». Бул мен сатып алган пальто. «Это мальчики, которые живут вместе с нами». Бул биз менен чогуу жашаган балдар.